Күндүн жаңылыгы Самара Каримованын инста достору 1 миллионго жеткени болду окшойт. Бул кабар шоу дүйнө өкүлдөрүнүн эсин эки кылды. Төбөсү көккө жете кубанган Самара Каримова бул жолу да миллионго жеткен досторун өзгөчө майлап жаткан кези. Анын бул кылыгы тууралуу тамашоочу Актан Рыскелдиев пикирин төмөнкүдөй билдирди: «Мени жаман көрбөгүлө, көрө албай атасың дебегиле, Оштогу акелер, эжелер. Бирок бул менин жеке оюм. Же миллионду майлаш керекпи? Чын эле ушунчалык жетишкендикпи, билбейм. Аш көп болсо, каада көп деген заман келдиби? Жашоодо башка баалуулуктар бар деп эсептейм. Мактана турган башка нерсе көп. Эми биз деген жаш балдар таасирленчү инсандарбыз да. Ошон үчүн көбүнчөсү мага подписчик керек эле, пиар кылып берчи дейт экен да. Туугандар, Инстаграм эртең жабылып калса, эмне кыласыңар? Тескерисинче, жашоого тоскоол кылат го убакытты алып. Сен өзүң ошого жетип алчы дегендер да чыгат. Эми мен жетпей деле койдум, рахмат. Мен башка нерсеге күйүп атам. Ысырап го», — дейт Актан. Кыргыздын каада салты менен тосуп алыңыздар. Жар жар рахмат эжебизге. Сонун болду. Анда эмесе кимге сөз берсек берсең, сүйлөй берейин э. Тамагыңыздар таттуу болсун. Ушундай жакшы адам негизи жакшы тамактын үстүнө чыгат дейт.